Телеканалдын акысыз адвокат берүүсү аркылуу алимент өндүрүү үчүн өзүмө тиешелүү документтерди алып келдим сиздерге. Ооба, эже, туура келиптирсиз. Мага кайсы райондо жашаганыңызды айтып койсоңуз. Кызыл Аскер. Кызыл Аскер, Ленин району болуп калат ошондо, э? 2 жашы жете элек балаңыз бар экен, туура? Мектеп окуучулары: кызым үчүнчү класста, уулум биринчи класста окуйт. Бизге кайрылган жаран боюнча биз Ленин району боюнча мамлекет кепилдик юридикалык жардам системасынын адвокатынын Намазбекова Нургүл Намазбековнаны дайындап бердик. Адвокаттын жардамы менен бүгүнкү күндө тиешелүү документтердин баарын сотко өткөрүп бердик. Алимент алуудан тышкары сиз үй бүлөлүк зомбулукка кабылганыңыз боюнча дагы айттыңыз эле да, бул боюнча кандай болуп атат азыр? Үй бүлөлүк зомбулук боюнча мен Ленин РОВДсуна арыз жазганмын. Анан мен ооруканадан чыкканча ал арызды аягына чыгарбастан отказ кылып коюшкан. Демек, ишти жаап коюшкан. Ооба, мен азыр ушул жерден кеп кеңеш алып, прокуратурага ал арыз жазайын деп жүрөм. Жаран прокуратурага кайрылгандан кийин тергөөчүлөр тарабынан кайра ишти козгоп, бизге жабырлануучу деген токтом алып келгенден кийин жаран биз Ленин району боюнча кылмыш жаза иштери боюнча экинчи адвокат дайындап беребиз.